Баякы синтапон деп ошондой нерселерди албетте ал деген баягы бир кишинин аңгемесиндей баягы калпак бир айылдын беш жылда бир айылдын ар бир үйүнө кирип чыккандай той топурда биринетипчи ошондой нерсе болуп калды. Эми бул өтө мындай начар да, анын саймас деле баардыгы начар да. Биз ушунчалык деңгээлде ошо биз туубуз улуттук символика, кээрибиз улуттук символика, сомубуз улуттук деп айтабыз го. Ошондой эле бул айтылбаган токтому жок эле, бул баш кийимибиз биздин улуттук символикабыз да өзүчү. Ал мыйзам чыгарса чыгарылса деле ал адамдардын кыргыздын ар бир жүрөгүндө бул улуттук символик катары, мындай улуттук символик катары бааланган нерсе да. Ошондуктан мен айтат элем, ушул нерсени токтомду жасаардан мурун аябай бир жакшы нерселерди кошуп коюшса, ошону эле токтотуп койбой, ошо кийизден болсун, тиги болсун деп анын баягы түшүрүлгөн ээн саймаларындагы жана түстөрүн дагы карап койсо, себеби ак калпак илгертен бери бир эле ак калпак болгон. Азыр эми карап көрбөз, фиолетовый деле чыгып атат, красный деле чыгып атат, башкасы деле чыгып атат. Анан ар ким каалаган нерсесин коюп атат. Мен ушундай белгилүү белгиси бар калпактарды деле көрдүк да, баягы Гитлердин знагы немесин коюп койгончу баягы. Эми анда мен бир эмес эки чоң атам назыра өлүптүр да, мындайча айткандачы. Бир ушундай бир нерселерди бир тыйып кыла турган нерселерди кылып койсо, бул бизге келечекке жакшы болот. Себеби биз өзүбүз бир нукка салып бир программаны жол жобосун кылып туруп анан жаштарга бербесек, жаштар азыр берген нерсени ала берет дагы, кийин ошонун жемишин берет.